Жалпы көрүшүлөргө саламат айтабыз, урматтуу көрүүчүбүз. Азыркы учурда турган жерибиз Ысык Көл облусу, Каракол шаарындабыз. Каракол шаарындагы 33 жаштагы Улан аттуу каарманыбыздын жашоосу менен силерге чагылдырабыз. Ким бар? Ассалам алейкум. Денсаулыгыңыз жакшы? Аман эсеңизби? Кандай отурасыңар? Күлүңүздү. Чарчабай. Мен Исмаил Улан 1991 жылы төрөлгөм. Ол учурда 33 жаштамын. Бир кыздын атасымын. Жубайым бар. Үй бүлөдө 3 бир туганмын. Ошо ушу жашымда ушул ооруга болуп калдым. Учурда ушу Каракол шаарында турабыз. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Денсаулыгыңыз жакшыбы? Шүгүр болду. Аман эсеңизби? Кандай отурасыз ага? Жашогондой. Жашоом силер көрүп аткандай эле ушу. Акырындан денсаулык болуп атат бир аз. Шошуп атат. Урматтуу Ананева, жалпыңыздарга салам айтабыз. Силерге сонун жаңылыгыбыз менен келип калдык. Кышкы мезгил бул сериалдарды, кинолорду көрө турган сонун бир убакыт эмеспи? Сиздин телевизорыңыз 200-дөн ашуун телеканалды көрсөтөрүн билет белеңиз, билбесеңиз мен сизге айтып берейин. Саймателеком зымдуу үй интернети эми Ананева айыл аймагында. Ал жакта эмнелер бар? Секундасына 100 мегабитке чейинки чексиз ылдамдыктагы интернет жана ошондой эле акыркы үлгүдөгү интерактивдүү телекөрсөтүүлөр. Кинонун мыктысын жана жаңысын сиз үй кинотеатры Старт Окинодон көрө аласыз. Жана ошондой эле телеканалдарды онлайн башкарса болот. Жана YouTube'ду телевизордон көрө аласыз. Урматтуу Ананеванын жашоочулары, Сайма Телекомдун зымдуу үй интернетин койдуруп, үй бүлөңүз менен толук колдонсоңуз болот. Бир интернет бардык үй бүлөгө жетет. Өзүңүздүн үй бүлөңүзгө жылуулук тартуулаңыз. Эгерде кызык болгон болсо, комментарийге жаза кетиңиз. Көрүшкөнчө. Баягы көрүүчүлөргө маалыматка тара айтып кетчү сөз да, мен сиз менен 2011 жылы жолуккан экенмин. Анан азыр айтсам сиз эстеген жоксуз, экөөбүз жолугуп белек депчи. Экөөбүз ушул Караколдон мен гастролдоп келип, балдар менен жүргөнүмдө сиз келгенсиз ошондо. Ошондо мен сизди тааныгам, ошондо көргөм. Азыркы күнгө чейин эсимде. Бирок азыркы учурда чын эле сиз арттап кетиптирсиз. Ден соолугуңуздан бир аз жабыркатыптырсыз ага. Анын баардыгын шашпай, эмне болуп атасыз, анын баардыгын көрүүчүлөргө шашпай айтып берели. Азыркы учурда канча убакыттан бери ала бул? Могу оорусубу азыркы. Биринчи операциям 2018-19 болгондо альвококоз депчи. Боордун 70% алдырган мен могу. 30% калгам. Анан ошол менен жашап келатып, акыркы ушу сентябрь айынан баштап кайра башталды да менкичи. 2023 жылдын сентябрь айында? Ушул айдан баштап. Ушу 2023 жылдын сентябрь айынан башталды да кайрачы. Кайра оор эмелер, симптом ооруп, жылтуха болуп, саргарып, тамак иче албай, аппетитим жоголуп, чайым кетип. Башында өзүңүздү тааныштыруудан баштадыңыз. Анда дароо эле баягы 3 бир тууган экениңизди айттыңыз. Сиз эркектердин улусуз го? Ооба, эркектердин улу. Менен кичүү иним бар. Мен анан эжем бар. Эжем да турмушка чыккан өзү. Жашоосу өзүндө, инимдики да өзүндө. Жашоосу өзүндө ошол. Мен жашоом өзүнчө ошондой. Бир атып Караколдо жүргөн кезде ар кандай жумуштарды иштедим. Официант да болдум. Мал менен да иштедим. Анча мынча тойлорго чыгып калчумун, балдарга жардам берип. Эмне тамада болуппу? Жок, камера иштедим. Мындай любительский эле жана үйлөрдүн тойлорунда ошондо чыгып. Ошентип жүрүп анан Москвага кеткем. Москвада иштеп жүрдүм аякта да ошо. Ар кандай жумуштарда. Көп жыл болдуңузбу? Москвада 2017 кеткем. 2017'den ошо барып келип, ортодо ооруп калдым. Ошентип атам ошо 2023'ке чейин жүрдүм ошо. Үйлөнүп турсуз ага? Үйлөндүм ошо.
Kança oğul, kança kızınız var? Bir kızım var. Aha, kança yaşta? 2 yaş diyor. 2'den öttü de 2 yaş, 2 yarım yaş oldu. Men sizi tanıgan ulan bayki bayağı tolmoç bolup bat battan süylüp ay tamaşa koy süylüp büt barın güldürgön ulan bayki boluç deyip ulağında. Anan azırık uçurda karap durup bayağı ayva artap kettir sağa. Kança kilogramdan kança kilogramga düştünüz bayağı? Neyse ben şu bir ile vesmenin köp çürüşümde 55-60 kaçayız. Anan giyin koşu organdan giyin şu ves sağa çüp etmek. Az mon gönçü şişikte mi o butlar bir şiş o da tadır. Tol koşu sasırıp bandan da ayvayla arıktadım da bir doğru. Bir 40 gram dayla okualım o. 33 yaşta siz 40 gram. Gidet oşan dayla okualım basa akırkı yol çelik mi ben? Bu günle gün arıkta otam da şuna arıkta. Öz aldı, öz aldın için yaşaylı bağının ökünüştükken de bundan için. Güzü kararsan başın oğurup kalat. Başın nemesi kayra da başka yerin oğuru öyle butun oğurup için oğurup bir ögümde göz karanda oku at gelsin içinden de aç. Şu gede şu bugün kişine oturatmayın mı hazır? Gede şu çatıp alın şuralı su ver koçu demiş. Şu an hazır ad biz böyle şeylerimle gede tanıtıram. Oktay elbaycı. Kaçlı yerin soruydu şunda? O şunda bu bor organda şu kanla mazayıp edetti misalç. Kan mazayganda şu kan azayganda baş aylanat, baş oruyt. Bu butlar çımırap şun ortup. Yine de bir benim o şama olup gitse vaspaleyin olup gitse tozların işleri oyulup gitse şunda hiç. Şuna mo dallar mo emeleri öğretken sustaklar hiç. Dallar mo artlar mo öyle şu. Tanıdık soktat bayla. Çıdat bakan oru. Çıdasa ot program. Adam da kadar desem. Oruç etken de tirvoş dedi tayo hiç. Tirvoş dedi. Tanıdık soktat bayla. 2 gün kadar okutap. 1 saat okutap. 2 gün başta uktaylı baydı. Yani 2 gün ömür uktaylı baydı da jakşı. Sazır 2 gün ömür uktaylı kısı baydı? 1 saat 1 saat, yarım saat mi? Yüzü uktaylı. O şunlu da eme de naruşeni oldu. Doşet uykun nemes de aç. Uykun işte. Murumda iştep çürgünde bir gün jatsam es alıp da içimde. Bir gün vıhanı geç uktaylasam da. Azır şok. Dedi sentardan beri o. Tuşukta jatıp tasadımda çınaysın. Dışka çıkıp kar görüp arı örü basıp şunda yokun gülüp ne kadar tasap kettim jatıp örüp. Bir oksike bol boydu. Orjumuş. Orjumuş bol boydu şuma turup kalar vremine salıp tuğa koyuşkan hazır. Bakaç şuma or götürün kol boydu. Hem kişiyle bassam çarçap kalam. Hareket kılamıyorum arı örü baskan kaç kişinin kan yürüsün de bir program diye ağırlıktan yüge çengeli çarçap kalam mı? Kıskaralıkta ile? Kıskaralıkta. Usta alaysa degen var. Başım aylanı yapışım. Erkek üçün? Apşarsın da transporterga da çoğabaysa. İki çak magazinge de acı bar albaysa. Hazır kıyım ben uçurum. Men de yaştı bağlı yaş kezde. Atenesin bağılıp, übülesin bağı eşin istediğin gen bol bayç. İştep durgan gezi boluş kerek bolsa da. Neyik alıp bol baydı da hazır. Koldan gelmeydi da. O anda, moş, bu Mehmet Bey oğumda misal. Sabır Lezzet Bey'im oda. Bir de gen Cuvay Cep misal. Oşol oğurunu tutturu alamda mümkün çimeç. Özümde arabayı misal. Oşan bir gönüme hükünem de hazır. Neden çoğutken ağa? Ne olur o sütke? Menki şu Alva Kakos degen diagnoz koyduğunda şu birinci operasyonu. Alva Kakos demem o can canavarların çoğuttu ama özümdük, mösümdüklerdi cuvay cegende it mışıktan, ışında arganda emeslerden çoğuttu. Ayrıca o hembiden çoğuttu it varaşların
жапай жаныбарлардан. Мисалы мен жапай жаныбарлар мисалы ит басып кеткен жерден мен билбей жер жемиш алып жоголгам, ошо аркылуу жууп аткенде болчу. Анан бул ошол врачтардын айтымы боюнча бул кум сыяктуу болуп канда жашайт экен да. Майда? Майда кум сыяктуу болуп канда жашайт экен. Бул эмечи? Бул курч. Беркинде башка курчтар мындай личинкалар болуп тышында болсочу, бул канда жашайт экен да, бул кан аркылуу ар кандай жака кетип калышы мүмкүн экен. Каалаган жакачы. Мээге кетип калышы мүмкүн, өпкөгө, бардык жерге кетип калышы мүмкүн. Ошо. Эмне операциясы азыр кылыш керек? Азыр мээки ошол бияка больницалардан көп больницаларга көрүндүк да врачтаргачы. Бул врач жакшы врач, кыйын врач деп. Анан биздики ошол баары эле бияктан кыла албайбыз, чет мамлекет дейт да. Ошо. Эмне операция кылыш керек ошондо? Ошо мээкин мээки эки вариантта экен да. Бирөөсүн өзүмдүн эле боорумду жана трубкаларымды тазалап, мисалычы трубкаларымды тазалап биягыма жылышы мүмкүн экен. Мен биринчи операциядан биягым өсүп кетиптир боорчу, ушундайчы. Анан көбүрөөк процент ошо пересадка болот да мененчи. Ошо ал пересадка ошо көбүнчө индиятадан турсадан болот экен да. Сиз ал үчүн донор да табылыш керек да? Донор да. Бир тууган иним деле болуп берем деп атат донор. Донор деле демек бар? Ооба, донор деле бар. Анан Турцияга запрос жөнөткөнбүз. Жөнөсө ошол биз жанагындай скидкалары менен анысы менен деле жардам алардын да бир эмелери бар экен да, жардам беребиз дегенчи. Ошентсе деле 35,000 доллар чейин экен да. Кайсыл убакытка чейин кылыш керек болот? Колдон келсе эртерээк кылыш керек да. Жеген ичкениңиз эмне? Жеген ичкеним эми ар кандай болуверет, кээде аппетитим ачылып калат. Анда чектөө барбы? Чектөө бар. Ошо желатин, ошо мындай шорпо, мындай бүчтүк эмелектерди ичип мындайчы. Сиз менен кадр сыртында сүйлөшүп отурганда айтып калдыңыз го, мына ушундай кайрымдуулук видеолор чыгып калса, Москвада жатып алып мигрант болуп иштеп жүргөн кезимде 200-500 рубльдап мындай которуп койгон күндөр болду эле депчи. Демек бул учурда адамга адам керек экенин дагы бир ирет түшүндүңүз го ага. Ооба, негизи адамга айрыкча биз кыргыздар ушуну ушу кыйынчылыкта бири бирибизди жакшы түшүнөткөнбүз да. Канчалык кайсыбир кыйынчылыкка туш келгенде кыргыздар ушундай ынтымактуу болуп бири бирине жакшы жардам берет экен да. Москвада да ооба, кээде ошо видеолордон көрүп калчубуз, кайрымдуу фонддорду, силердин каналдарыңды эле кээде көрүп калчубуз ушундай эмелердичи. Анан көптөй мен колдон келишинче мындай которуп койчу элек да, алла ыраазылыгы үчүн депчи. Биздер жана мен ошо ойлоп отурум да, өзүм ушинтип жардам сурап калам депчи. Ошону ойлоп отурмун. Ошо мына убактылуу ушу жана боордун трубкасы толуп калыптыр да. Анан ошол трубкага убактылуу шланг салып бергишкен да врачтарчы, биздин врачтар. Ошо ушул аркылуу мындай жанагындай сары сума суулары кетип атат азыр. Бутылка толуп калат, толуп койгом. Ошо алмаштырып муну менен уже почти эки ай болуп калып жүргөн. Ошо оорду? Мындай оорутпайт деле мындай, бирок эми баары бир все равно баскан турганга жатканда бир эле ары бери жылгандан коркосуң жулунуп кетеби депчи. Баары бир биз оор жүктү илип койгондой эле экен да булчу. Кичинекей көрүнгөнү менен бирок аябай ыңгайсыз экен менен жашашчы. Ооба, кызым келип мисалы мен жатам биякачы, кызым келип менин жанымга жаткысы келет, тыңдагысы келет. Анан үйдө эле өзүм да корком да, кичинекей кыз да билбейт. Трубканы тартыпбы деп коркосуң. Ошондой алдагы ошо эркелете албайсың, көтөрө албайсың.
Көтүрүү болбойт да. Кызым менен ар бери чыгып ойната албайсың. Сагынасыз ба ошол нерсени? Саат кесин кызымды постоянно өтүрчүм. Правкалдырып. Ошол күндөр жакшы күндөр болсо азыр анта албайт. Жазал кысын жалма жатып кучакта эле ойнойм да чынайса. Коркосун эметип кетебет. Буту илинип кетеби, колу илинип кетеби депчи. Баягыда эркелет алып көтөрүп, буйгирой площадкаларга барып ойноп жүрө албайсың да чана. Аталык милдетти мисалы кыла албайсың керек да азырчы мен кыла албайт алам азырчы. Аталык мээримди төккөнүн дагы көп нерселери бар да мисалычы. Жекелем деп өп чытап көтөрүп койгондон башка дагычы. Ар кандай жерде ошолду көп нерселерин кыла албайт алам ошо. Билбеген менен бир тойло акча кетет экен. Больницаларгачы. Күндө дарылар аласың, бир дарыны ичип туруш керек. Кинагалабын көтөрө турушчу альбендазол деп жана куртка больницада жатканда кетет майда чүйдө акчалар. Ошолорду ошо туугандар, классташтар, ушу иштеген балдар, которгондор болуп атыр. Ошол жерден берип атат ошо азыр ошо жерден. Мен уже моунду барганда иштеп баштап уже участкага уже капитет баштагам да акырданчы. Алай эме кыйын депчи. Участкалы үй салалын тигинде мындай деп ошентип жүрүп анан ошол моментте ооруп калдым менчи. Ооруп калып Москвада эле эки үч ай эки айдай жатып алдым уже. Ошол жактан башталдыбы? Билесиңер да Москвада ар бир жаткан күнүм акча, квартира, артынан да дарыландым, бир сыйра көрүндүм артын. Артынан да результат болгон жок. Чындыгында мындай ата эненин баркын билет экенсиң азырчы. Мисалы жубайың деле сени карайт мисалы. Бир туугандарың кандайсың деп келет больницага. Бирок ата энечилик эч ким эмете албайт экен да мисалычы. Мактап ол жатып мисалы суу сурасаң жубайың укпай калышы мүмкүн да мисалычы. Же болбосо ата энең любой момент сен оодарылган сайын ойгонуп жакшы элеби деп ошентип. Кел суу ич, кел тамак ич деп ошентип. Баары ата энечилик эч ким эмете албайт да баарыбир. Эми билдим да ата эненин кадыринчи. Чынын айтсам мурун деле билчүмүн бирок ушунчалык деңгээлде билген эмесмин да мен. Бутума туруп кетиш үчүн пересадка печени болуп атат мээки азыр эң башкысы. Ушул пересадка алыш үчүн эле 35-40 миң доллар каражат жумшалат экен. Доллар мененчи. Ошол каражат өзүбүздө жок болгондукка байланыштуу ошо кыргыз элинен жардам сурап атабыз. Кантсе ойке биз жакшы болуп кетишиңизди бутуңузга так туруп бир өзүңүз жумушуңузду улантып үй бүлөңүздү карап кызыңызды кучактап ата энеңизге болгон милдетиңизди кайра да улантып буюрса бир катарыбызга кайра күлүүбүздү кошуласыз деген бир толук ишенчим бар ага. Ден соолук каалайм, бар болуңуз, аман болуңуз. Урматтуу көрүүчүбүз, экрандагы номерлер, описаниядагы номерлер, анын баардыгы бүгүнкү каарманыбыздын өзүнүн жеке реквизиттери, байланыш номерлери. Кимде кимде арсар ой жаралган болсо сөзсүз түрдө чалып, байланышып, бул чын эле уламбы, чын эле ушундай муктаждык беле деп баягы арсар ой жаралса, эгерде байлансаңыздар болот. Колуңуздан келген жардамыңызды баягы аябайбыз деген толук бир ишеничибиз бар. Жакшы туруңуз андагы. Эбайлор. Бир 2019 жылы оорунан операция болгон. 70%ын алган. Анан аны сөөсүп мени жана андай кайра анча мынча уттар калып калган го дейм. Эми ошого кыргыз эли менен жардам сурап аткам. Аябай эле оорулуп атат. Чет мамлекетке операция кылыш керек экен.
Özünüz kaysыл жумушта иштейсиз? Мен өзүм бул Зеленстрой иштейм. Караколдо. Кемеде биздиги. 1 марттан 1 ноябрга чейин. Суучумуз. Анан 4 ай бошпуз. Азыр үйдөмүз. Биздики эмес, квартира турабыз. Балама карап алдык да бияка. Кичине кененирек болсун деп. Ооруйт да. Сөздөрүн уксаң эшикке чыгып кетем. Айла жок, эмне кыласыз? Ошо кыргыз эл менен жардам сурап аткам. Чет мамлекетке барып ушул балам аман эсен айып кетсе деп тилегим ошо. Азыркы учурда Улан агабыз баягы кичинекей баладай болуп калыптыр да, баягы күн түн дебей жанында отуруш керек. Ооба. Карамагында. Түнкүсүн баягы үнү чыкса эле тура калабыз. Путу колму ушулай дейт, ушулайбыз. Дал үстүнө дар чүкүп аткабыз, ансыз чүкпөйбүз. Мына ушундай сыноо, урматтуу көрүүчүбүз, мына ушундай тагдыр бүгүнкү каарманыбыздын жашоо турмушун сиздерге чагылдырганга аракет кылдык. Эчкимиңиздер оорубаңыздар, ар бирибиздин денибиз сак болсун, амандыкта көрүшөлү, кийинки бирден көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар.